Көздүн көрүп турганы, колдун кармап турганы, тилдин сүйлөп турганы, буттун басып турганы, дем алып атканыбыз кандай сонун. Керек болсо абанын кадырын билдик го өткөн жылы. Аппарат жетишпей. Ушул абаны жараткан өзү бизге бекер берет экен. Эгерде адамдын колунда болсо бир аз акчасын төлөбөсөң бууп коет эле, адамдар кырылып калмак. Ошон үчүнчү дайыма шүгүр айтканга үйрөнөлү. Шүгүр жөн эле тил менен болбойт. Колдун шүгүрү өзүнчө, көздүн шүгүрү өзүнчө, кулактын шүгүрү өзүнчө. Кыргыздын сөздөрү бар. Жамандыкты көргөн жерде көмүп кой, уккан жерде унут. Мунушун аткарсаң кулактын дагы көздүн да шүгүрүн айткан болосуң. Бирок жакшы нерсени көрсөң, уксаң таркат. Жакшыны айтып жаялы, жаманды айтпай жоёлу дегенде мааниси ошол. Колуң менен өзүңө тиешелүү нерсени гана карма дейт. Мейли ал адам болсун, мейли ал алган жарың болсун, мейли ал буюм болсун. Ал эми бутуң менен көзү тирүү эмес, анткени көзү тирүү адам бүгүн жакшы болсо эртең жаман болуп кетиши мүмкүн, бүгүн жаман болсо эртең жакшы болушу мүмкүн. Көзү өтүп кеткен, бирок өрнөктүү өмүр жашаган, ыймандуу өмүр жашаган адамдын баскан издери менен бассаң ошол буттун шүгүрү дейт. Ошон үчүн жараткан берген жакшылыктарды жараткан көрсөткөн туура жолдо пайдалануу ошол шүгүр. Сабыр 3 түрдө болот деп айтат го. Биринчиси, жакшылыктарды кылганга, ибадаттарды кылганга дагы сабыр керек. Андан кийин жамандыктарды көтөрүүгө дагы сабыр керек. Ошон үчүн берекелерим ушунун бардыгына шүгүр дейли, аманчылыкта, тынччылыкта көрүшкөнгө, анан ушул жерде топтолгонго шүгүр дейли. Кээ бир адамдар больницада топтолуп атат. Кээ бир адамдар түнкү клубтарда кальян чегип отурушат. Бирок бул жерде илим сөзү, билим сөзү, адеп сөзү, ынтымак сөзү, өнүгүү сөзү, мотивация сөзү жараткан ушул чөйрөдөн эч кимди ажыратпасын. Келечегибиз кең болсун, ыкыбалыбыз ала тоого тең болсун. Кыргыз, орус, өзбек, 3 аял роддомго түшүптүр. Анан аялдар жөн отура албайт да, сөзсүз сүйлөшүп отуруш керек. Аялдар көп сырларды айтып коет. Күйөөлөрү жөнүндө, үй бүлөлөрү жөнүндө буларга кадырлуу нерсе негизи айтпаган жакшыраак. Бирок ошолор сүйлөшүп отуруп, сырдашып отуруп, андан кийин сен анда узи жок заман экен, эмнени тилек кыласың десе, орус айтыптыр: "Я хочу родить сына, чтобы он стал боксером" дептир. Анан өзбек айтыптыр: "Мен 8 балалуу болсом, экөө бирин-бири аябай сыйласа, урматтаса" дептир. А кыргыз болсо ушу эптеп, септеп төрөсө, аман эсен чоңойсо, өлбөй жүрсө болду дептир. Биринчи орустун мөөнөтү экен, орус төрөптүр, төрөгөндө эле баласы ушундай түшүп турганда, "Яңа" деп ушундай колдорун иштеткенче түшүптүр. Здоровый бала экен. А тилегим кабыл болуптур деп орус сүйүнүп атат дейт. Кезек өзбек экен, бирок өзбек төрөбөйт имиш. Анан кыргыздын толгоосу башталыптыр. Кыргыздын баласы төрөлгөндө эптеп, септеп төрөлүптүр. Деп. Көкөрөгүн салса деле эмбейт имиш, эптеп, септеп мындай. Тилегин Кудай берет экен да. Анан өзбек бүгүн төрөш керек жок, эртең төрөш керек жок, 3-күн төрөш керек жок, бир жом өтүп кетти. Анан эмне болду экен деп барып, атайын жол жобосу менен ичин ачса, экөө эгиз экен, сиз чыкың, анан мен чыкам деп отура деген. Мен мурда айтат элем, студенттер менен жолугушуу болгондо, айланайындар окугула, иштегиле, кыйналат болчу. Азыр оңой эле айтып коем. Бир адамдан бир китеп деген чөйрө бар, ошолго кошулгула, анткени чөйрө деген ушундай өзүнө тартып кетет. Сенден сурап отурбайт. Холодильникке сууну салсаң, морозильникке, а дегенде тоңот. Андан кийин муз болуп калат. Ошону эле алып туруп кайра казанга салсаң, а дегенде эрит, андан кийин кайнайт, андан кийин буу болуп жок болуп кетет. Оттагы сурабайт, морозильникте сурабайт, тоңдурайынбы же эритейинби деп. Ошон үчүн чөйрө сенден сурап отурбай, өзүнө азгырып кетет, өзүнүн таасирин тийгизет. Ошон үчүн жакшы чөйрөдөн кол үзбөңүздөр. Бул берекелүү чөйрө. Биринчи айта турган сөзүм мына ушул. Экинчи, жакшылык оңойлук менен таркабайт. Мисалы, кийимди жөн эле берсең болот. Акчаны, телефонду, долларды, бирок илимди, билимди жөн бере албайсың. Адепти жөн бере албайсың, ыйманды жөн бере албайсың. Бул менет менен, аракет менен боло турган нерсе. Ошон үчүн дейт, адамдын баркы, адамдын баасы амал менен, амалдын баасы ыкылас менен. Сулайман пайгамбар өзүнүн аскерлери менен келатат дейт, жер жайнаган. Ошондо 4 чымчык келип конду дейт деңиздин жээгине. А Сулайман пайгамбар чымчыктардын тилин билген, бүт перенделердин тилин билген, чымчыктардын сөздөрүнө майны берип отурса, биринчи айтыптыр: "Ушул адамдар жаралбай эле койсо болмок" деп. Анткени адамдан көп жакшылык жок, байкасаңар. Адам ушу колу жеткен жерди талкалайт, муздарга да жетет, мөңгөлөргө да жетет. Адамдар экологияны, жан-жаныбарларды кырып ийгендер канча, ушулар жаралбай эле койсо болмок дептир. Экинчиси айтыптыр: "Булар жаралса жарала берсин, бирок эмне үчүн жаралганын билип жүрсө жакшы болот эле, эстеп жүрсө жакшы болот эле" деп. Үчүнчүсү айтыптыр: "Билип эле койбой, ошол жаралган себебин, максатын амал кылып аткарса жакшы болот эле" деген экен. Анан төртүнчүсү айтыптыр: "Ошол амалдарды жөн эле элдин көзүнө мактаныш үчүн эмес, ыкылас менен кылса жакшы болот эле". Ушул 4 нерседе адамдыктын сыры бар. Максатыбызды билип жашайлы. 1.
Билип эле жүрбөстөн амал кылып жашайлы. Эки, амалды дагы ыклас менен кылалы. Байлык үчүн эмес, атак даңк үчүн эмес, билим үчүн, бийлик үчүн эмес, таасир үчүн эмес, ыклас менен жараткандын ыраазылыгы үчүн. Ошон үчүн ашыл балдардын бардыгы, бүгүнкү иш-чараны уюштурган жаш балдар, бир адамда бир китепте жүргөн балдардын бардыгы ыкластуу балдар. Ыкластын себебин айтып берейинби далилин? Кылган ишин акча сурабайт булар. Бүт ач калган, кеч калган балдар. Студент болуп жүргөн балдар, карыз коола болуп жүргөн балдар. Курсагың токпу десе ток дейт, балек этпе, 2 күндөн бери тамак жебеген балдар. Бирок ушул ишти кылып койду, Кыргызстанды ойготуп койду. Кыргызстанды кадимкидей интеллектуалдык державага айлантып атат. Ошон үчүн адамды ыклас болсо, акча кылбаган нерсени, байлык кылбаган нерсени, бийлик кылбаган нерсени адамдын ыкласы кылат экен. Ошол ыкластан жаратканым ажыратпасын, ошол ыклас күчтүү болсун. Ушул жигит кыздардын бардыгына чоң рахмат.